сіздердің жалпы қаражатыңыздар табат тұрған нәрсеңіздердің бары тойға байланыштуу да. Анан мен сизден ушуну сурайын дедим эле да. Эртең ушундай мораторий кирип калат турган болсо пикетке чыгып албайсыздарбы? Жок. Мен муну сен айткан нерсени мындан бир топ жылдан бери эле сахнада айтып жүрөм, тамаша кылыпчы. Эгер мен президент болуп калсам кокустан, мен 5 жылга тойго мораторий киргизет элем. Ошондо 5 жылдын ичинде биздин ички дүн акчабыз көбөйүп, айлануу акчалары көбөйүп, сырткы каражаттан кутула турган шартка жетет элек. Могу бүгүн ондой болуп атат. Башка мамлекеттерде тойго чектөө киргизип атат го. Мына жазмыз эле Өзбекстанда 200'ден ашпаган адам келиш керек, кандайдыр бир чыгымдар чектелүү болуш керек. Деди эле ошондой эле болуп атат. Бизде болсо бизде атаңдашуу болуп кетти да азырчы. Улам биринен бир көбүрөөк адам чакырыш керек. Бул 500 чакырса сен 600, анан бирөө 700, анан бирөө 1000 адам чакыра турган тойлор болуп атат. Ошон үчүн бул туура эле ой. Бул туура ой. Мындай да элдин баары эле ушуга макул, бирок токтото албай атышат да. Бир мындай айлампага кирип кеткенбиз да анан токтой албай эле кошулуп кетип баратабыз да. Бүгүнкү той бул мындай баталайын бир мындай тойдун бир чыныгы өзүнүн мурдагы нукура мындай максатынан чыгып кеткендей да. Бүгүн тойго чакыртуу келсе сүйүнбөйт көпчүлүк адамдар. Себеби акча алып барыш керек. Барбай коюн десе ал сенин тоюңа келген. Ушу менен анан ар кандай чыр бир жерден карыз таап акча алып барып апарып бериш керек. Бул акча чогултуш үчүн жасалып аткан бир неме болуп калды да. Мен мындай бир тойдун формасын сунуштайт элем да, силердин идеяга кошумчачы. Тойго конверт алып келбегиле деген той кылыш керек да. Эч нерсе алып келбегиле. Мен эмнени дасторконго койсом, ошону жеп, ошону ичип кеткиле дагы бүттү. Батаңарды бергиле, мен ыраазымын. Ушунда биз мынабу сетевой маркетти токтотобуз да. Бүгүн азыр мен бул жөнүндө интермедияларды канча жолу жазгамын. Бир кызык интермедиялар бар. Апасы отуруп алып, кагазды ачып, дептерди карап атса, кызы келип, эмне бул десе, ой бул апамдан калган дептер дейт. Анан апам мага айтып кеткен дейт. Кызым, мынау жердеги карыздардын бардыгын кутулгун деп тапшырып кеткен. Ошон үчүн тиги тагамдын баласы туулган күн өткөзүп аткан экен. Канча акча алып келип кошкон экен апамдын туулган күнүнө десем, 100 сом алып келип кошкон экен. Анан 100 сом алып барып берип койсо, жок, болбойт да дейт. Ал малдагы 100 сом кандай эле азыркы 100 сом. Ошонун курсу менен эсептеп, долларга чагып анан алып барышым керек деген бир интермедиялар жазган. Бул ушунун баардыгы бүгүн биз ушунун ичинде жашап атабыз да. Азыр тойду эми көрүп атабыз да, баардыгыбыз билебиз ал той кантип өтөт, кандай болот, ким канча акча алып барат, чогултуп жазып эсеп китеп кылып отурабыз. Андан көрө эчтеме алып келбейли, жөн эле кел, эмне берген болсо ошону тамак ич, ошентип эле кет, болду, бүттү, эч кандай эч кимге эч кимге карыз эмес, эч кимге бир мындай милдеттүү эмес. Эми ошол конвертиңизге да кошуп, эгерде тамадалар менен ырчылар дагы ошол жерде бекер иштейт деген кошулуп бир пункт болуп кирип калса кандай болот анда? Өзү мындай да, көп өзү тойдо билесиз, көпчүлүк акчанын баары тамада менен ырчыларга кетет. Туура, туура. Илгери тойлордо тамадага акча төлөбөй эле өткөзчү. Ал кийин ойлоп таап алдык, акча төлөмөйдүчү. Бул элдер өздөрү ойлоп тапты. Биз мына мен жаш кезимде билем, той айылда болчу, элдин баары столго отурганда анан кийин ким алып барат, ким алып барат деген сөз ошол жерде чыгат эле. Анан эшмет анан ташмат алып барат да, анан алып келип анан ошол микрофону карматып койчубуз, анан ошол алып бара берет. Ал эч кандай акча төлөнө турган кызмат эмес эле да. Бул мына акыркы убактардагы баягы талаптар ошондой болуп кетти, анан алардын акчасы көп кымбат болуп кетти, баран чегесин. Бул кымбат акча чакыртып алып баруу ушу той кылып аткан адамдын абыройун көтөрүү максатында болуп калды азырчы. Мен тоюмда бирөө эки тамада чакырып алат акчасын төлөп. Эки тамада болду менин тоюмда, жакында по-моему 4 тамада чакырышат. Муну эч ким ушундай кылып аткан жок, биз өзү жасап атабыз да. Атаандашуу бири бири. Атаандашуу. Атаандашуу. Мен айттым бул той ичи тардык адамдардын баягы ички дүйнөбүз бузулуп баратат. Ошондой болуп калат да, буну эч ким ушундай кылып өткөзгүлө деп бизге эч ким мисалы үчүн тойго барсаң сен тамадаң жок экен деп сен милдет кылбайсың да. Сен башка максатта бардың да, бата берейин деп бардың, жакшылыгына бир кошулайын сөз айтайын деп бардың. А жок, бизде азыр башкача болуп кетти да. Биз ошон үчүн артисттер той артисттердин эң бир клише таба турган бир булагы болуп калды.